Бүгүн 14 февраль Кыргыз Түрк Манас университетинин кинозалында университеттин 3-4 курстарынын студенттери үчүн Кентавр тасмасы көрсөтүлдү. Тасманын режиссёру Улуттук кино академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Республикалык Токтогул сыйлыгынын ээси, белгилүү кинорежиссёр Актанарым Кубат жана башка ролдорду аткарган актриса Зарема Асаналиева менен актёр Илим Калмуратов дагы конок болушту. Жалпы иш-чаранын жүрүшүндө Кентавр тасмасынын идеясы, маани-маңызы талкууланып, фильмдин дүйнөлүк аренада жараткан жетишкендиктери боюнча сөз болду. Тасмасында башкы ролду ойноп, ошол эле учурда режиссёрлук милдетти аткарган автор тасманын татаалдыктар менен тартылганын айтса, башкы ролдорду аткарган актёрлор фильмдеги ролдору жана сезимдери боюнча бөлүшүштү. Дудукту ойношу өзү эле кыйын болуш керек. Эми сүйлөп аткан киши эле дудук болсо, бул дагы кыйынчылыкка турат. Анан ошол кичине баягы жест менен, анан образды кичине баягы өздөштүргөнгө, анан жанагы кол мененчи жесттерди өздөштүргөнгө кичине кыйын болду. Бирок ойлойм, өзүмдүн задачам менен баягы эметтим, бере алдым болушум керек деп ойлойм да. Терс каарман болмоюнча оң каарман чыкпайт. Биз аларга албетте башка ролдорго каражат болуп бере алдык колдон келишинче. Ансыз болбойт. Орусча айтмакта короля играет цветы дегендей. Айта кетсек, Актанарым Кубат Сокулук районунун Күнтүү айылында 1957 жылы төрөлгөн. 1980 жылда Кыргыз фильм киностудиясында көркөм тасмалардын художник декоратору, художник постановщиги катары иштеген. 1988 жылы Беш Кемпир Продакшн жеке студиясын ачкан. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.